Саламатсыздарбы, урматтуу Жылдыз Тайм YouTube каналынын көрүүчүлөрү, баарыңыздар менен кайрадан жолугуп жатканыбызга аябай кубанычтабыз. Негизи айтып коет эмеспи, бул катуудан тиш оору, анан жумшактан ич оору жаман депчи. Анан азыркы учурда негизи Кыргызстанда тиш оорудан жабыркаган адамдардын саны бир топ эле көп. Бүгүн дал ушул тиш оору тууралуу, аны кантип алдын ала дарылайбызмы, ошолор тууралуу кененирээк маек кылмакчыбыз. Ошондуктан видеону түрдүрбөй биз менен болуңуздар демекчимин. Ал эми бүгүн болсо бизде конокто стоматолог, хирург Эрбол Эмилбекович агабыз келип отурат. Кандайсыз? Кандай келе алдыңыз? Аллага шүгүр, жакшы. Жакшы. Эң биринчи ушул негизи кайсыл жактан болосуз? Канча жылдан бери ушул стоматолог катары эмгектенип келесиз? Ушул тууралуу айта кетсеңиз. Мен өзүм кендип канган жерим Жалал Абад облусу. Базар Коргондон болом. Кичинекей кезибизден баштап бул жакта өсүп, бул жакта чоңоюп, бул жакта окуп чокуп дегенде ушул жерде жашагам, жашап калдык. Өзүм славян, орус, кыргыз славян университетин бүтүргөм 2015 жылы. Ошондон бери ушул стоматология факультетин. Ошол окууну бүткөндөн бери өзүмдүн жумушум менен алек, өзүмдүн жумушум менен мындайча айтканда тажрыйба топтоп иштеп жүрөбүз. Анан негизи ушул сиздер негиздеген клиниканын аты Эрбол экен да, сиздин атыңызга эле коюлуптур. Мисалы башка клиникалар негедир башкача, мисалы Дента деп тиш ооруга ылайыктуу бир аттар менен коюлган да, бирок сиздики өзүңүздүн атыңызга коюлуптур. Бул өзүңүз койдуңузбу же башка бирөөнүн идеясы болдубу? Мен айтайын, алгач кичинекей кыялымдан баштайын. Биз кичинекей кезибизде көпчүлүк эле таанып, көп эле эл тааныйт. Нуралы деген биздин устазыбыз бар. Ал стоматолог. Ушу Бишкек шаарында, Бишкек каласында эле иштейт. Биз кичинекей кезден ал стоматологко барып, үй бүлөбүз менен барып жүрчүк. Үй бүлөбүз менен барып жүргөн ушунчалык мындай бир элестерди айтып берейин. Барып адамдарды жылуу тосуп амандашып, хотя биринчи жолу көрсө деле ал адамды ал акыбалын сурап, жашын кагып, креслосуна жаткырып, дарылап, жашын кагып узатып койгонун көрүп, мен дагы өзүмчө ушундай Эрбол деген стоматология атсам деп кыялым бар эле. Ал мезгил 6-нчы класс мезгилим болчу. Анан ошентип студент кезде эле өзүмдүн жеке клиникаларымды ачып, өзүмдүн өнүктүрүү жолунда жүрөйүн деген аябай кыял, ой, максаттар бар эле. Аллахтын амири менен, деми менен, колдоосу менен шүгүр. 2015 жылы окууну бүткөндөн кийин, 2016 интернатураны бүткөндөн кийин 2017 жылы мен 25 тегерегиндеги жаш курагым кезилген. Эми ал мезгилде деле мен баягы жаш кыялдагы ниетим менен ошол клиниканын атын Эрбол деп койгом. Ал эми убакыттын өтүшү менен адамдын орусча айтканда мировоззрениясы, мышлениясы өзгөрүлөт экен. Кийин эми боло турган атты койдук Кудайдын буйругу менен, бирок өзгөртсөмбү деген дагы ойлор болуп жүргөн болчу. Бирок өзгөртпөй эле койсоңуз жакшы болот, өзгөчө. Элдин аты, ой, элдин алдында мындайча айтканда уже элге билинип калды, таанылып калды кандайдыр бир деңгээлде. Ошон үчүн ал дагы кой дагы келип келет, балким ушул койдон эле калтырып койсом кандай болот депчи. Кудайым буюрса андан кийинки ачылаткан клиникабыздын атын өзгөрткөнгө туура келип калат го дейм. Демек сиздин ушул студенттик кездеги, балалык кездеги кыялыңыз орундалыптыр. Мындан башка дагы кандай максат койдуңуз эле? Ошолор орундалдыбы? Балалык кездеги максаттар? Жок. Орундала элек. Демек алда жетесиз. Бирок Алла буюрса, Кудайым буюрса ал максаттарга жетишибиз бар аманчылык болуп турса. Анда ушул тиш оору тууралуу баштасак, азыркы учурда ушул жаңы кандай дарылоолор пайда болду биздин медицинада, стоматология тармагында? Медицина, жалпы эле айтканда медицина азыркы тапта аябай катуу болуп көрбөгөндө өнүгүүдө. Убакыттын өтүшү менен, убакыттан дагы мындайча айтканда
техника, медицина техникасы, заманбап техникасы алдагадай мындай өсүү тармагында кетти. Себеби алдыңкы бир нече жыл мурун мисалы Кыргызстанда келелик аппаратуралар Кыргызстанда бар азыр уже. Ал аппаратуралар менен иштешебиз, иштейбиз. Мисалы тиш мисалы металлокерамика деген коронкалар бар. Ал эми диоксид цирконовый коронкалар деген бар. Ошол бул мындайча айтканда замандын талабына жараша жасалган коронкалар болгон болсо, ошонун диоксид цирконовый коронка деген бул коронкалар мындайча айтканда кол менен жасаса дагы болот. Ал эми баягы техниканын өнүгүшүнө жараша техника менен, то есть компьютер менен сканирование деп болот. Аны менен жасаса да болот, аны менен дагы жасайбыз. Ушундай. Бир топ эле силерге оң таасирин тийгизет десе болот. Оң таасирин тийгизет. Негизи эле ушул тиш оору эмнеден улам пайда болот? Тиш оорунун эң негизгиси бул этиологиясы, значит, себеби тиштин гигиенаны каралбаганынан. Менин бир мындай өзүмдүн ойлоп тапкан бир сөзүм бар. Адамдын бир тиши жок болсо, демек ал адамдын жагымайып деген. Анын муну менен эмнени айткым келет? Бир тиш жок болсо жандагы тиштер жылышат. Жылышкандан кийин ортодогу калган жылчык жаларга тамак аштар тыгылат. Тамак аш тыгылган жерге сөзсүз түрдө инфекция болот. Ал эми ал жерде кариес болот, курт жейт. Анан бир тиштин айынан далай тиштер запкы жейт. Бул бир. Экинчиден үстүңкү астыңкы жактан мисал айтсак, бир тиш жулунса үстүңкү жактагы тиш бири бирине таяп турат да. Противоположный деп коебу орусча айтканда. Үстүндөгү тиш акырын астына түшө баштайт дагы, анан ал жактан дагы жылчыкчалар ачылып, сөздүн кыскасы мындайча айтканда орусча айтканда прикус бузулат. Анан кариес деп калдыңыз, негизи тиш оорунун бир түрү, бул эң көп кездештирген түрү э. Анан мындан башка дагы кандай түрү менен адамдар сизге кайрылат? Дисфункция нижних, ой, ВНЧС деп коет, височный нижний челюстной сустав. Бул тиштердин жоктугунан, негизинен көптөн бери мол чайноочу тайпадагы тиштер жок болгондуктан жаак мындайча айтканда активдүү иштебейт. Жаак активдүү иштебесе, демек булчуңдар дагы активдүү иштебейт. Булчуң активдүү иштебесе, демек ошо височный нижний челюстной сустав деп коет. Бул суставга мындайча айтканда доо кетет. Доо кеткенде кандай кетет? Бул деген айлап айлап эмес, а балким жылдап дегендейчи. Ушул маселе боюнча келгендер дагы аябай арбын. Андан сырткары тиштен туура эмес дарылап койгондон дагы келгендер арбын. Андан сырткары айтсаң айтор аябай көп, бирок азыркы моментте еще дагы бир тиштин жаш балдардын тиштеринин жумшарып кетиши мунун өзүнүн этиологиясы медицина изилдеп чыга элек, бирок ушунча кыска убакытпы кандай десем, ушу иштеп жүргөндөн баштап мен мындай тажрыйба топтоп ошонун аркасынан бир кичине болсо да изилдөөнү жүргүздүм. Менимче бул рациондон, рацион деген сөз эми түшүнөсүз да, бул алкымдан эмне өтсө ошонун баардыгы ар адам үчүн рацион болуп эсептелинет. Бул нерсенин баардыгы генетикалык жактан адамга катуу чоң таасирин тийгизет дагы, атадан энеден балага өтө турган нерсе таасири. Мен муну эмнеге айтып атам? Мисалы биздин ата бабаларыбыз, биздин чоң аталарыбыз, биздин аталарыбыз, же болбосо биз кичинекей кезибизде тиштин жумшаруу деген нерсеси жок болчу. Кийин эле пайда болду э? Эми пайда болуп азыркы ыңыркайларда, жаш балдарда
тиши барларда мындайча айтканда ар бир экинчи бала мындайча айтканда ушул нерсе менен жабыркайт. Анан ушу кичинекей балдар дагы көбүнчө жабыркап, мисалы ушул кышында эле бир окуяга дуушар болду го, 3 жашар кыздын өлүмүнө. Анан негизи кичинекей бөбөктөр тиши ооруса кайсыл убакта кайрылыш керек? Кичинекей кезинен кайсыл убакка келгенде ата энеси алып барыш керек? Канча жашка чыкканда дарыгерге? Сиз менимче алия жөнүндө айтасыз э, сөз атасыз. Артык айрып болсун, жанаттан болсун го жаткан жер. Чындыгында өтө мындай кабырганы кайыштыра турган, жан дүйнөнү сыздата турган окуя болуп өттү. Мен ал жөнүндө кеп ачкым келбейт. Себеби ал жагдайды мен көргөн эмесмин, көрсөм анда айтып берер элем. Бирок эми кимден кандай айып кетти мен аны айта албайм. Ал эми андан кийинки сурооңуз кандай болду? Негизи канча жаштан кичинекей балдарды дарыгерге алып барыш керек? Тиш ооруса. Тиш ооруса. Жаш балдарды тиши чыккандан баштап ата эне мындайча айтканда жаш балдардын өзүнүн щеткасы болот, ошолорду алып берип тишти карап көзөмөлдөп туруш керек. Ал эми эгер уже кариес түшүп калган болсо, ошол замат тишти дарылаш керек. То есть тиштин ичиндеги нервти сактап калганын аракетин кылыш керек. Тиш мындай да жаш балдан сүт тиш менен чоң адамдын мындайча айтканда постоянный тиштин орусча айтканда экөөнүн айырмасы өтө эле чоң. Жаш балдардын тишинин тамыры менен мен бул жерде кептин айтып аткан сөзүм тиштин тамыры менен жаш балдардыкы менен взрослуулардыкы, чоң адамдардыкы экөө эки бөлөк болот. Себеби жаш балдардын тиштеринин тамырлары мындай рогатка сыяктуу ачакей болот дагы. Ал тишти мындай астындагы турган постоянный чип тишти курчоодо кармап турат. Ал тишти эгер өзүнүн убагында дарылатпаса, кечеңдетпесе, ириңдейт, же болбосо бир какой то бир осложнениялар болот дагы. Ошонун негизинен тиш эрте жулунуп калган болсо анын артындагы тишке кирген кесепети бар да. Анын мааниси кандай? Жулунгандан кийин жулунган жер өзүнүн убагы менен организм мындайча айтканда бүрүшүп жакшы айыгып кетишинечи. Айыгып бүтөлүп жабылып калгандан кийин артында келаткан мындайча айтканда постоянный тиш чыгышы кыйын болуп калат. Убакытты кармайт дагы, кечеңдеп тиш чыгат. Бул бир. Экинчиден тиш мындайча айтканда кыйшак дагы чыгып калышы мүмкүн. Бул дагы бир мындайча айтканда өзүнүн себеби. Экинчи себеби сөөктүн ичинде зачаток деп коет. Ал зачаток кайсыл тарапты карап турган болсо оозу, тиш ошол тарапты карап өсөт да. То есть бул адамдын организмдеги натура. Анан ушул кичинекей балдардын атайын туура тамактаныш керек да, тишине зыян тийбеш үчүн э? Кандай тамактарды жеш керек? Кандай туура тамактаныш керек? Эмнелерди жебеш керек? Бизде айтып коет го, конфетти көп жебе депчи. Ал жагы туура. Бизде здорово питание мындайча айтканда толук кандуу тамактын түрлөрү бар, түрлөрүн жей берсе болот, ал эч кандай эмесин таасирин деле тийгизбейт. Тек гана тишти убагында жууп тазалап карап турган болсо эч бир терс таасири жок. Кандай тамактар? Обычно биз күнүмдүк жеп жүргөн тамактар эч кандай бир мындай жууп тазалап турган болсо эч кандай бир таасирин тийгизбейт. Демек күндө эрте менен жууп кечинде жууп туруш керек. Сөзсүз. Анан кийин ушул жаңы технологиялар деп калдык. Азыркы учурда мисалы тиш саргарып кетет го, ушул саргарып кеткенде атайын тазалоочу аппараттар чыкты да. Алар негизи пайдалуу элеби же зыяны дагы барбы? Айтмакчы, анан тиш эмне үчүн саргарат?
Сарғарат бұл мындайча айтканда тамеки чегүү, ар кандай мындайча айтканда орусча айтканда красительдерди ичүү, бул нерселердин баардыгы тештин эмалына таасирин тийгизет. Бирок ошолорду агартып кармай турган атайын келдер бар, стоматология жана стоматология деп айтайын, ал келдер бар, химический биологический деп коет. Алар менен тешти агартып тазаласа болот, зыяны жок. Зыяндары барлар дагы бар, сапатына жараша керек. Анан мисалы кээ бирлер үй шартында дагы айтып калышат, сода менен лимон менен тишти тазаласа болот депчи. Бирок айрым бир стоматологдорду угуп көрдүм, алар бул зыян бир айына эки жолу кылыш керек же бир жылына эки жолу кылыш керек деп айткандар бар экен. Ал эми кай бирлери болсо дайыма эле тазалап тура берсе болот, эч кандай зыяны жок деп ушинтип айтышыптыр да. Сиз кайсынысына кошуласыз? Алгач айтайын, бизде бул нерсени колдонордон мурда тиштин жууган жууштун техникасын билбеген адамдар бизде аябай арбын. Мунун мааниси ушул зубная щетка болсо, зубная щетканын мындайча айтканда катуулугуна жараша, мындайча айтканда катуу, орто катуу, жумшак бул зубная щетка мындайча айтканда бөлүнөт да. Биздикилер катуу щетканы алып дагы басып туруп, как будто негирдин баягы африканецтин теши барго, аппак ошондой болуп кеткендей кылып туруп катуу басып жүрөт. Жок, бул туура эмес. Себеби бул травматикалык келет алганда. Биздин мүйлө убакыттын өтүшү менен катуу жашаганда сезгенет дагы, ошондон качат. Анан тиштин уже мындайча айтканда шейкалары, моюнчалары ачыла баштайт да. Негизи ушул тиш ооруганда, мисалы бир досум айтып калды, тишим ооруп анан көгөрүп сезгенип ысык сууктанчы ушинтип баштады, анан жууган сайын канап жатат дейт да. Буга бул нерсеге эмне кылыш керек? Чындыгында айтканда аны көрүш керек, көрмөйүнчө айтыш кыйын. Үй шартында дарыласа болбойт? Үй шартында дарылаган бул, мындай айтайын сизге, бул кем чоң тойлук. Азыркы сөзүңүз, сурооңузду мурунку сурооңузду эстедим мен, айтайын, лимон менен анан сода менен жууса болобу депчи. Лимон бул табигый кислота болуп эсептелет, ал эми суданы аралаштырып анан жууган, бул өзү мындайча айтканда жакшы эле нерсе, аны кол мындай бат баттан күнүнө 5 маал колдоно турган нерсе эмес, андайдын кереги жок. Бизге күнүнө эрте менен кечинде тишти өзүнүн тактикасы менен, өзүнүн техникасы менен жумшак зубной щетка менен жууп койгон жетиштүү. Мен азыр башка жактан келгендиктен, керектүү каражаттарымды ала келсем, балким мен видеокамерадан жумура журтка кандай кылып жууш керек, кандай кылып техника кылыш керек, мен көрсөтүп бермей келем да. Ал эми күнүнө даже эң жакшысы ушул колдонуп аткан зубная паста менен соданы кичине бир кесе белеп жууп койсо эч бир таасирин тийгизбейт. Мен ушуну сунуштайм. Анан щеткаларды, пасталарды айтып атпайсызбы? Аларды дагы туура колдонуш керек да. Туура. Катуулары, жумшагы бар деп атасыз өзүнчө. Анан негизи баарыбыз эле жумшагын колдонушубуз керекпи же катуусун колдонушубуз керек? Мен сунуштайт элем, как мындайча айтканда врач катары, жумшагын колдонгон жакшыраак, жакшы. Пасталарданчы? Пасталардын байкасаңыз артында мындай артында кара, жашыл, сары, көк мындай бир неме турат, белги турат. Ушуну байкадыңыз беле? Жок, байкаган эмесмин. Ар бир өзүнүн немесине жараша, химиялык жактан жасалгандар бар, биологиялык жактан жасалгандар, айтор ушундай да. Ошон ичинен жашыл менен, аркасында жашыл отметкасы менен колдонгон белгиси барды, колдонгон бул жакшы. Сиз кандай аталыштагы пастаны колдонасыз? Мен парадонтакс.
анан ушул тиши ооруп кээ бирлеричи барбай жүрө беришет го, басылат деп кетин алды ичет, аны коет, муну коет, сода менен чайкайт, туз менен чайкайт. Анан кийин ушул нерсе доктурга барбай жүрөрүп анан кандайдыр бир башка ооруга алып келиши мүмкүнбү? Дал өзү кыргызда сөз бар, сиздерге келгичек ушундай окуялар болгонбу? Башкадаооба, андайлар толтура болуп турат. Дал өзү кыргызда сөз бар, ооруну жашырсаң өлүмгө аш керек дейт. Анысы мындай, тиш ооруса барбай коюп жагын кестирген жагдайлар толтура. Сыртынан кожанын сыртынан кестирип ал жакта шрам болуп калып, мунун бул болгону жыйынтык. Бизде акы качан гана тиш ооруганда гана кайрылышат чындыгындачы. Бирок алгач тиш мындайча айтканда ооруп сынганга чейин, кариз түшкөнгө чейин ошону дарылаган, бул мындайча айтканда ал адам өзүнүн күйгөндүктөрүн түшүндүрөт да. Менин жеке пикирим ушул. Анан ушул азыркы учурда көпчүлүгү брекет деп коюшат, заманбап тиштерине коюшат. Анан кийин бул брекетти кээ бирлери сулуулук үчүн коюшса, кээ бирлери тиштерин түздөө үчүн коюшат да. Мунун дагы зыяны барбы негизи брекеттин? Зыяны кандай десем, зыяны бар эгер брекетти туура эмес койгон болсо. Себеби брекет тиштин канчалык градуста, кандай деңгээлде, кандай турат. Алгач бизге келерден мурун биз сөөктү ал жанакы биз жогоруда айтып кеттик го, заманбап өзүнүн техникалары бар, карап биз аларга жиберебиз. Жибере турган жакка ошол немеге, аппаратурага, компьютерный томография деп коет, ага жиберебиз. Андан бизге келгенде биз көрөбүз, сөөктүн жагдайын көрөбүз, тиштин жагдайын көрөбүз. Тиштин балким ооруганы бар, оорубаганы бар, уже нерви ачылып калганы бар, балким бүтүнү бар. Тиштин канчалык деңгээлде, канчалык градуста турат, ичкери кирип турабы, сыртка чыгып турабы, бүт жагдайды карап өзүнүн градусуна жараша анан брекеттерди ошого карап туруп биз коебуз. Ал эми койгондон кийин анын өзүнүн убагы менен брекетти өзүнүн убагында чечиш керек. Негизи жылына коюлат э брекет? Ар кимдин организми ар кандай да, ар кимдин сөөгү ар кандай. Сөөк өзү төрт плотностьтон турат да, ошону сөөктүн жагдайына карап коебуз. Кээрлерки бар 3 айда түздөлөт, кээрлерки бар 6 айда түздөлөт, кээрлери бар 1 жылда. Мисалы убакыттын өтүшү менен адамдын сөөгү с возрастом катып атпайбы, биз ошол возрастка дагы карайбыз да. Демек ар кандай убакытты талап кылат, ар кимдики ар кандай убакытты талап кылат. Анан кыйшак, негизи эле ушул кыйшак тиштер чыкпаш үчүн биз эмнеге көңүл бурушубуз керек эң башында? Сурооңуз кичине мындай түшүнүксүз болуп калды го, бирок жооп бергендин аракетин көрөйүн. Тиштин кыйшактыгы бул жана жогоруда айтып кетпедим, зачата кайсыл тарапты карап турган болсо, тиш ошол тараптан өсөт. Тиш вообще мындай кайсыл жактан чыгат тиш? Тиш сөөктүн өзүнөн эле мынтип чыга албайт. Сөөктүн ичинде зачаток болот, ошол зачатоктон тиш чыгат. Мындай медицина тили менен айтайын, улуу сөздө уят жок. Баягы жатын болбосо бала төрөлбөйт да, зачаток болбосо тиш чыкпайт. Ал эми ал тиш түз, эгер зачаток түз болгон болсо, тиш өзүнүн направлениясы менен чыга турган болсо, жанагы жогоруда айтып кеттим го, ал жаш кезде мисалы тишти ымыркай кезден тишти жулдуруп койгон болсо, тиш кыйшактагы чыгып кете берет да. Ошол моменттер бар. Анын бир гана түздөш жолу убакыт. Бул мындайча айтканда 10 жаштагы, 12 жаштагы балага дароо брекет койгон мен сунуштабайм. Эмне себептен? Себеби тиштин тамыры до конца өсүп чыга элек, незрелый точнее. Тиштин тамыры өсүп до конца чыккандан кийин гана брекетти такканга, койгонго
Теш кыйшак болгон болсо ошол кала жерине барып туруп анан биз сунуштайбыз. Тиш ооруда негизи сиздерге көбүнчө жаштар кайрылабы же көбүнчө кара адамдар кайрылабы? Эң көбүнчө бизге аралаш эле келишет, э? Бул жагынан дагы жаш балдар дагы карылат. Анан карылардын тишин оңдоодо, дарылоодо кыйынчылыктар болобу? Эми кандай да айтсам, ар кандай момент. Эгер биз келген пациентке варианттарды айтабыз. Тиштери жок болуп калган, вообще мындайча айтканда толугу менен жок болсо, биз варианттарды айтабыз. Имплантация бар, андан сырткары протезирование деген бар депчи сунуштарыбызды беребиз. Пациент кайсынын мындайча айтканда кааласа, биз ошого карап туруп, ошолукка карап туруп коюп беребиз. Протезирование дегенде бул баягы биздин чоң аталарыбыз, эми биз протезирование десек, протез десек биздин элге ушундай түшүнүк пайда болот. Бул биздин чоң аталарыбыз, чоң энелерибиз кийип жүргөн деген нерсеничи. Азыркы жаштар деле кийип калган. Протездин түрлөрү бар, анын арасында микропротез деген бар, бир тиш жок болсо анын ордун толуктай кое турган. Бирок протез деген нерсе, жеке менин пикирим, бул мурунку методикада, менин көз карашым боюнчачы, мага келген пациенттерге мен көбүнчөсүн имплантацияны сунуштайм. Биз азыр өнүккөн замандын алдында жашап атабыз. Баардык нерсе кол алдыбызда турат. Эгер мен мисал менен айтайын, эгер биздин колубузда смартфон кадимкидей эле күнүмдүк колдонуп жүргөн эле телефон турса, бул деген биз үчүн мүмкүнчүлүк да. Анан эмнеге биз ал телефонду колдонбой коюшубуз керек дегендей эле кеп, бул жерде имплантация жөнүндө кеп болот да. Эгер имплант турса, протез койгондун эмне кереги бар деген. Имплантация деп калдыңыз. Негизи эле имплант деген эмне бул? Имплант бул биздин кыргыздар айтмакчы, бурала турган болт деп коеюн. Медицина тили менен айтканда бул имплант, бул кадимкидей эле мындай жалпак тил менен айтканда шуруп болот. Бул сөөккө бурала турган, титандан жасалат. 1982 жылы Америка окумуштуусу атылымдык алдым. Бул имплантация боюнча, имплант стоматологическая имплантация боюнча өзүнүн диссертациясын жактаган, илимий ишин жактаган, ошондон бери колдонуп келаткан нерсе. Бирок Кыргызстанда колдонулуп имплантация жасалганына кечи жакында эле башталды. Ал эми имплантация бул ушул мен айткандай эле шуруп, сөөккө коюлуп, жок тиштин ордун кайра толуктоочу бир каражат. Мунун кандай түрлөрү бар? Импланттын түрлөрү мисал катары машинадай эле, Lexus, Toyota, Mazda дегендей эле кеп да. Импланттын түрлөрү аябай көп. Производствосу дагы, чыгарган жерлери дагы көп. Мисалы Корея, Америка, турецкий импланттар бар, немецкий импланттар бар, швейцарский импланттар бар. Ой, айтсаң имплант жөнүндө көп эле жактан чыгат, толтурат. Ал эми ошол импланттардын дагы сапатына жараша бөлүнөт, и категориясы дагы бар. Импланттар мындайча айтканда арзан импланттар, дешевый импланттар бар, средний класстагы импланттар бар и премиум класстагы импланттар бар. Импланттар бул сапатына жараша бөлүнөт. Биз коюлган имплант көбүнчө биз мындайча айтканда жалаң двухэтапный имплант деп коет, двухэтапный имплант коебуз. Андан сырткары одноэтапный деген импланттар бар. Одноэтапный имплантты мен койбойм, себеби келген бизге ишенип келген пациент бул бизге аманат да. Ал эми ар бир адамдын кадимкидей эле жанында, кадимкидей эле
креслого жатканын өзү эле, стоматологический креслого жатканын өзү эле мындайча өзүнүн сүрү бар. Ал эми анын дарыланып кеткен, бул өзүнчө бир эрдик. Андан кийин имплантация, бул мындайча айтканда тишти чөлүктүрүп бар кете бер, же болбосо тишти дарылап туруп сен бошсоң эртең келбей эле койсоң болот дей турган нерсе эмес. Бул мындай өтө мындай орусча айтканда тонкая работа. Ответственность мында, жоопкерчилик деген өтө чоң. Имплантация менен имплантация менен иштеген имплантологдор бул жөнүндө канчалык деңгээлде жоопкерчилиги бар экенин жан дүйнөсү менен сезип билгендер билишет деп ойлойм. Имплант мындайча айтканда азыркы мурунку методика эскирип протездер протезчи мен элге имплантация нөме сунуштайм көбүнчөсүнчү. Азыркы замандагы элдерге бүт ушуну сунуштайсың. Себеби протезди кийип чечкен бул бир, протездин өзүнүн дагы терс жактары бар. Протездин кандай терс жактары бар? Аны кийесин, кийгенден кийин сөөк менен мүлк, бул деген астыңкы үстүңкү жак бири бирине тийишип чайноо процессин жүргүзгөндө бул нерсенин баардыгы нагрузка берет дагы, ошонун негизинен сөөк качат. Андан сырткары мүлк качат. Кийин имплантация койгонго дагы кичине убакыттын өтүшү менен бул нерселердин баардыгы баягы сөөк мүлктөр качкандан кийин импланттан коюш дагы кичине кыйынга учурайт да. Имплант десе элдер ойлойт мындай как будто чоң операция дайчы, имеется в виду жүрөк как будто жизненно важный органды операция кылып аткандай, анан самом деле андай деле эмес да, бул кылат. Мындай айтайын, элге түшүнүктүү болуш үчүн биринчи балдан 10-балга чейин деп эсептейли. Биринчи балдан 10-балга чейин эсептеп, биринчи, экинчи, үчүнчү балдагы бул имплантациялар жеңил түрдө. То есть биз баардыгын анализ жүргүзүп карайбыз, дополнительный кошумча жанакындай компьютерун, томографияга жиберебиз, сөөктүн мындайча айтканда узун туурасын, баардык багытын карайбыз, сөөктүн немесин карайбыз, сапатын карайбыз. Ошого карап туруп биз импланттын размерин мындайча айтканда тандап алабыз. И тандап, эгер сөөктүн узун туурасы баардыгы дал болсо, биз имплантты дароо эле коебуз. Биринчи, экинчи, үчүнчү шкаладагы мындайча айтканда балдагы коюла турган сөөк болсо имплант, сөөк болсо ошого коюла турган имплант керек болсо мындай обычный жөнөкөй эле тиш жулган тиштей эле кеп да, ошондой эле жеңил түрдө өтөт. Ал эми 5-6 неме балдан өйдөсү бывает 7 сааттык, 8 сааттык, 10 сааттык операциялар болуп калат. 10 сааттык операциялар болуп калат. Бул кечээ жакында эле биз бир пациентибизде үстүңкү жаагын операция кылганбыз. Анда үстүңкү жаагын астыңкы үстүңкү жаагында тиш мындайча айтканда жашы бир 70 жаштын тегерегиндеги апа келген. Астыңкы үстүңкү жаагында тиш жок. Ал тишти биз кайра калыбына келтириш үчүн биз ал эжеге варианттарды айттык. Эжеке протез деген бар, имплантация деген бар. Бирок сизге биз мунусун сунуштайбыз. Өзү эле протезде жүргөн экен, бирок аябай эле тажап калган экен. Окуштай берет, ар кимдин баягы кусуучу рефлекс ар кандай иштейт да. Ал эже протез кийгенге мындайча айтканда чамасы жок экен. Анан мен имплантацияны тандайм деди, имплант койдук. Имплант коютканда ушул сөөктүн бүт тарабын карадык. Карасак мындайча айтканда сөөк аябай эле тун мындай ичке. Ал үчүн биз кандай кылдык? Бул уже 9.5-10 категория мындайча айтканда балдагы операция, сложная эле операция. Эч кандай тыным жок болот бул операция. Ооба. И ушул операцияда биз
үстүңкү биринчи үстүңкү жагым астыңкы жагын импланттарды коюп бүткөндөн кийин үстүңкү жагын жасаган ушул үстүңкү жагын айтып берип атам сиздерге азыр. Үстүңкү жагын имплантация коюп атканыбызда бул жакта бизде гаймру пазуха деп. Бул гаймру пазуханын стенкасы ылдый түшүп кеткен. Сөөктүн высотасы өтө эле тонкий, как кагаздай эле болуп калган. Ал жерде уже имплант турбайт. Анын тек гана бир жагдайы гаймру пазуханын стенкасын өйдө көтөрүп жаактын үстүңкү жаактын мындайча айтканда узунун көтөрүп жасалма сөөк менен туурасын болсо жасалма сөөк менен кайра обратно наращивать этип и сразу имплантты 6 имплант койдук. Ошол үстүңкү башынан баштап аягына чейинки жасаган операциябыз где то бир 11 саат 11 жарым сааттын тегереги кетти. Жасалма сөөк коюп жасалма эттерди коюп бул уже сложная операция. Бул уже азыр апа жакшы эле мындай зыянын тийгизген жокпу? Ооба, буюрса жакшы. 11 саат. Ооба, жакшы, шүгүр. Кадимкидей эле жакшынакай болуп жүрөт. Буюрса келечекте кечекебиздин ал апабыздын да тиштери 73 жашта дедиңиз э? 70 жаштын тегереги, мен чындыгында унутуп калдым, бирок 70 жаштын өйдөсү болсо керек. Ушул чоң ападан да башка жаш биздин кичинекейлерибизге дагы ушундай операция учурлары болгонбу? Болуп калат. Болуп калат. Бизде операциянын түрлөрү бар деп бир эле имплантация эмес да, жаак боюнча операция жасайбыз. Алар ушул операцияга чыдашабы кичинекейлер? Кичинекейлер болгондо канча жаштагылар дейсиз? Бир 7-8 жаштагылар десек. 7-8 жаштагылардыкын мындайча айтканда андайлар өтө редко келет. Бирок в основном ушул жаак боюнча биз курактуу, бизден өйдө, бизден кичи бирге жашы кичүүлөрү келишет. Ошол. Кандайдыр бир маселелер болгонбу ушул тиш дарылоодо? Ушундай учурлар, зыянын тийгизген учурлар? Бизгеби? Мастерде. Жок. Туура эмес дарылап алган учурлар? Туура эмес дарылап алган учурлар эми кандай деп айтсам, баягы баардыгыбыз эле асмандан жерген асмандан түшкөн жокпуз да. Алгач студент кезден баштап мен мындайча айтканда тажрыйба топтодум, иштедим. Ушул ишимдин аркасынан баягы кыргыздар айтмакчы, ага карап көгөрөйүн дегендейчи. Мен студент кезден баштап уже ошол устазымдын колунда иштеп жармакташып, ал жерден ошол жерден мен практика өткөнмүн, тажрыйба топтодум. Алгач эми 10 жыл нары жак. Эми сизде дегенэмес жок, эми сизден башка дагы ишкерлер тарабынан кандайдыр бир адашуулар дегени? Андайлар болуп турат. Болуп турат. Жасап колдон келген мүмкүнчүлүгүбүздү жумшайбыз. Анан ушул организмде мисалы кальцийдин көп болушу же аз болушу тишке кандайдыр бир таасирин тийгизеби? Ооба. Биздин сөөгүбүз жалпысынан айтканда основная часть кальцийден турат да. То есть кальцийдин бизде жетиштүү курамы жетиштүү болгондуктан канчалык кальций мындайча айтканда өзүнүн курамында болгон болсо, өзүнүн мугунда болсо биздин сөөгүбүз дагы ушундай мындай прочный болуп дегендей. Сиз өзүңүздүн мисалы балдарыңыздын тишин жакшы болуш үчүн кандай кам көрөсүз? Эми менин балдарым жаш, ал нерсени түшүнбөйт, бирок колдон келген аракет. Өзүңүзгөчү, өзүңүздүн тиштериңизге. Жана мен бир угуп калганда, бир таанышым стоматолог болчу, андан мурун болчу, анан ал айтып калган, мындай бирөө ичкен суудан дагы ичпейм, даже мындай ушундай тишиме жакшы карайм деп айтчу да. Жана мисалы биз азыр досторубуз менен жүрүп бир баклашкадан суу ичтен чогуу ичип коерубуз го, мен андай ичпейм деп мага ушинтип айткан да, антип ичпей жүр, ушундан дагы тишиңе зыян тиет депчи. Эми ар кимдин гигиенасы ар кандай да.
анан ар кимиси ар кандай колдонот да. Эми мындайча айтканда бирөөнүн оозундагынан бирөө ичкен менимче бул этикага жатпайт го деп жооп бере берем. Анан сиздердин клиникада дагы кандай жаңы өзгөрүүлөр кирүүдө, жаңы дарылоолор? Кудайым буюрса эң негизги жаңылык буюрса экинчи клиникабыз ачылганда турат. Азыркы этапта ушул стройка жүрүп аткан кез. Буюрса чакыра турган күн да келет, ал күндөрү дагы буюрса алыста эмес, кудайым буюрса. Эң негизги жаңылыгыбыз ушул. Андан карай биз жашоо бул күрөш, медицина өзүнүн темпи менен алдыга кетип атат. Аны менен кошо биз дагы күрөшүп жаңы нерселерди үйрөнөлү, жаңы нерсени артта калтырбайлы деп ушунун аркасынан чуркап жүрөбүз. Ушул. Анан тиш оорудан негизи рак ооруларына чалдыккандар да бар экен да. Ошондой бир ооруларын айта кетсеңиз. Ай турган мындай. Тиштин тиш курт жеп, мен мындай айтайын, адамдын денесинен эң кир бул ооз болот. Бүт агрессивдүү инфекциянын бардыгы бул оозду. Ал эми адамдын денесинен эң кир бул. Ал эми ошол тиш кариес түшкөндөн кийин тамыр ачылып калса, ал жерде деген нервтер жатат, микро тамырлар жатат, сосудтар, кан тамырлар. Ал эми ошол немеге кирген тиш ачылып калган тиштин ичине кирген инфекция бул кан аркылуу ооруларды пайда кылат да. Кандай ооруларды пайда кылат? Миокардит, ар кандай ошон ооруларды пайда кылат. Эндокардит. Себеби бул инфекция. Инфекция кан аркылуу барат дагы ошол мисалы мио бул эмне? Бул булчук мышца. Ошонун бузулушуна алып келет. Себеби инфекция барат, ошол жерде поражать этет, ошо менен миокардит пайда болот. Бул мен элементарный бир эле бир себеби менен айттым. Андан башка себептер дагы толуп адамдардын бирден бир ооруп калышына, ошон жагдайларга келишине дагы себепкер ушул. Мен мындай микрологиялык жак менен карап айтып атам да сизге. Ушул тишибизди мисалы кээ бирлери бар, тиштери кичине кезинен эле таза болуп мындай таттууларды жесе дагы дайыма таза боюнча калат да. Кээ бирлери ушундай курттап же ушундай болот да. Генден. Генден дагы болобу ошондой? Жалпы эки чоң причин неме себеп ушул эки. Ген и гигиенаны карап атат. Негизи кээ бирлер айтып калышат, мына тишти 2 маал эле жууш керек деп. Кээ бирлери 3-4 маал жууш керек деген сөздү да уккам да. Негизи кандай жууш керек? Тоскоол болбойт. 3-4 маал жууп койсо ал эч кандай тоскоолун тийгизбейт. Тек гана зубная щетканы туура тактикада колдонуш керек. Анан зубная щетканы ай сайын алмаштырып колдонуш керекпи? Дал өзү. Сиз алмаштырып турасыз дайым? Ооба, ал сөзсүз түрдө. Өзүбүз стоматолог болгондон кийин ошол нерселерди карап алганды туурабыз. Жанагы стоматологдор еще башка жактарга кайсыл жерде болбосун адамдардын биринчи тишине маани берет го. Сизде дагы ошондой болобу? Ооба. Мындай адамды сыртынан карап эле тиши мындай экен андай экен деп байкап коесузбу? Биз эми линия улыбки деп коет. Күйлөгөндө, сүйлөгөндө адамдын биринчи жүзү көрүнөт да. Тиштери. Ошо жүз менен сразу эле тиши көрүнөт. Анан даже салынган тиштерди дагы байкайбыз.
жасалган тиштерди дагы байкайбыз. Ошол. Анан жанагы пломбада басып калышат го, пломбада өзүнчө бир этаптар болот э. Арзаны, кымбаты ошондой болот го. Анан кандай негиз кымбатын эле салдырыш керекпи? Пломбам түшүп калды, ушундай жакшы деп коюп берди эле деп айткандар дагы көп го. Эми мындай айтайын сизге. Биздин кыргыздар, көбүнчөсүн кыргыздар келгенде мындай акчасын карап туруп анан кийин ошого карап туруп неме кылышат да. Мындай түшүнөм. Чөнтөккө карап иш кылып, ар бирибиз чөнтөгүбүзгө карап иш кылабыз. Бирок мен аябай таң калганым бизде кыргыздарда ден соолукка дегенде акчасын аягандар деле бар. Бир тарабын түшүнөм, бир тарабын күлкүм келет болсочу. Биз кыргыздар тытынабыз, иштейбиз, иштейбиз, иштейбиз. Той топурга жумшаганга, пайдасыз нерселерге жумшаганга машпыз. Мен жалпы айткан жокмун, бирок ушундай адамдар бар. Ал эми өзүнүн ден соолугуна келгенде акчасын аягандар деле мен тажрыйбамдан көрдүм да. Эмнеге айтып атамын? Ар бир нерсенин өзүнүн сапаты бар. Ар бир нерсенин. Машинанын да. Ал эми ушундай эле кеп бизге келген пациенттерге биз сапаттуу кызмат көрсөтүшүбүз керек. Мунун мааниси сапаттуу материалдарды колдонушубуз керек. Ал эми сапаттуу материалдар өзүнүн деңгээлине, акчасына жараша. Анан баягы арзандын тузу татыбайт деп коет. Мунун мааниси бизге келип мындай бизде мындай материалдар бар, баасы мынча десең урулуп кетет. Кымбат экен дебе? Баягы ош базарга окшогон жерлерге барып жасатат дагы. Бир нече айдан кийинби, кайсыл бир убакыттан кийин кайра келген моменттер дагы бар. Доктор бол ишим баланча убакытта жасаттым эле ооруп атат деп анысы ириңдеп моундуп шишип кеткен моменттер бар. Ал эми шишигенге жеткирбестен аябай катуу ооруткандан келгендер деле бар. Дарылап колдон керишинче сактаган аракетин кылган моменттер дагы болгон да. Муну менен эмнени айткым келдип бардыгы баасы ар бир нерсенин баасы сапатына жараша. Үйдө отурган кыз менен клубта жүргөн кыздын айырмасы бар да. Кайсы бири сапатысы бар, сапаты бар. Lexus 570 же 600 Lexus менен фиттин айырмасы бар да. Бардык нерсе сапатына жараша. Мен эми мындай образно айтат атам. Жашоодо болгон, колдонулуп жүргөн, жашоодо көрүп жүргөн, турмушта көрүп жүргөн нерсени айтты. Азыр түшүнүп жеттим деп жатпайсызбы ушул арзан менен кымбатын депчи? Анан мурун ушул сиздин аяган учурларыңыз болгонбу өзүңүздүн ушундай ден соолугуңузга же? Эми студент кезде болгон. Мен эмнени айтып атам, тамактанганда. Себеби мен ата энеме көп нагрузка мындайча айтканда кылгым келбейт болчу. Өзүм кудайдын кудайга шүгүр, өзүм колдон келишинче окуп өзүмдүн отумду өзүм төлөп өзүм кийинип деген нерселерчи. Эми ал моментте студент кез тамактанганга кичине акчаны кысынып аялган күндөр болгон. Меники болгон ошол. Ал эми ден соолугум үчүн мен эч качан акчаны аябайм. Буну аябаш керек. Адем себеби Кудай Таалам бизге ден соолукту аманат кылып берген. Ден соолук үчүн биринчи адамда ден соолук болсо анан кийин кылган кадамым дагы дараметтүү болот дейт. Ошол. Адам биринчи өзүн сыйлаганды билиш керек. Адам биринчи өзүн сыйласа анан башка бирөөгө сый көрсөтө алат да. Азыр деле мен бул жерден сизден алманы сурасам алма бере албайсыз да. Себеби сизде алма жок.
Маанисе, мунун мааниси адам биринчи өзүн сыйлаганда келиш керек. Өзүн сыйлаган деп калдыңыз, гана сиз азыркы учурда өзүңүздү өзүңүз таптыңызбы? Өзүңүздү мындай жараттыңызбы? Жараткан Алла. Биз жарата албайбыз. Биз жасай алабыз. Ал эми өзүмдүн жолуңду, өзүңүздүн жолуңузду таптыңызбы деген суроо окшойт мен түшүнүшүм боюнча. Аллага шүгүр. Кудай берген тагдырга мен өкүнбөйм. Тескерисинче ыраазымын. Өзүмдүн жолумду тапкам. Өзүмдүн жашоомду тапкам. Ушу менен жашап жүрөм. Берген жашоомо Кудайыма шүгүр. Анан медицинанын ушул стоматология тармагы менен кеткен экенсиз. Мындан башка жагына да кызыгуулар болгонбу? Мындан башка ишкерчилик болчу. Жок, медицинанын башка тармактарына. Башка тармактарында хирург, врач деген сыяктуу. Ооба. Мен өзүм профессиям общий общий стоматолог мындайча айтканда, жалпы сөз менен айткандачы. Бирок өзүм убакыттын өтүшү менен атамдын өзгөрүүсү мен үчүн өзгөрүү пайда болду. Мен көбүнчөсүнөн менти кичинекей кезимден баштап эле хирургияга аябай кызыкчумун. Бирок ушул ишим Аллага шүгүр ишим аркындай ойлогон оюм ишке ашты. Кудайыма чек шүгүр болсун. Себеби мен операция кылгандан өтө ырахат алам да эми. Бул деген кеп баягы монтой эле скальпель менен эле бычак менен кескилеген эмес. Бычактын ошол колдонгон инструменттиңди кайсыл ниет менен кайсыл тарапка колдонуз. Адам дарылоочу болуп адамга пайдасы бере турган болсо бул деген Кудай үчүн өтө чоң бир сооп, Кудайдан берилген бир сооп. Экинчиден бул мен үчүн чындыгында кайф. Мен анын рахатын сезем. Себеби мен ушу менен жашайм. Операция менен жашайм. Колум скальпельге тийбесе мындайча айтканда өз жумушуңузду демек сүйүп сөзүңүз катышы ушул. Бирок башында коркуулар болгон операцияга кирерде биринчи ооба биринчи операцияларды жасап аткан кезде сүрдөнүүлөр болгон. Менде эмнегедир айтайын мындай коркуу деген сезим болгоптур, бирок сүрдөнүү болгон. Сүрдөп мындай кичине неме болуп мындай бир нерсе болуп волнение деп коетчу орусча волнениелер болуп волнение болгон. Мен бирок сразу эле алгач сразу эле биринчи эле чоң операциядан баштаган эмес. Мен кичинекейден мен тиштерди жулгандан уже түшүнгөм, менин бул нерсе менин жаатым экен деп. Ушул эле стоматологиянын ичинен мисалы детская стоматология, терапевтическая стоматология, ортодонтическая стоматология бөлүнгөн болсо, имплантация болуп бөлүнгөн болсо, ошонун мындайча айтканда королү сап башында турганы, менмин деп көкүрөк катканы бул хирургия и имплантация. Мындайча айтканда бул мындай өтө жоопкерчиликтүү жумуш болгондуктан, же жоопкерчиликти мындай мактанганда болбой, мен мындай жоопкерчиликке дегенде мен кичине бекемирээк тартипти жакшы көрөм. Анан ошондой эле кеп мен хирургия это мужской характер мындай орусча сөз менен айткандачы. Мен шүгүр ушул нерсе менде жөндөн бар экенинечи. Хирургия менен занимайся эткенде мен жакшы көрөм, мен ушу менен занимайся этмин. Мындайча айтканда ушу менен алектенгелет өмүр боючу. Мындан тышкары башка дагы эмне менен алектенесиз? Мындан тышкары жеке иштерим бар. Көбүнчөсүн ага аралашпаганга аракет кылам. Себеби медицина бул медицина. Мен в основном мен өзүмдүн жашоомду медицинага арнагам. А жеке өзүмдүн иштерим, там бизнестерим бул ал мындай башка полкада турат. Анан ушул кишине сиздин балдарыңыз ушул медицина жаатында кетем десе ага көз карашыңыз, оюңуз кандай? Макул эле дейсизби же? Кудайым буюрса келечекте балдарымды, кыздарымды медик кылам деген ниетим бар. Бул өксүгөн менин мындайча айтканда ниетим. Балдарым, кыздарым медик болушун мен аябай каалайм.
жумуш убактысында кандайдыр бир кызыктуу окуялар болгонбу? Күлкүмүштүү же Күлкүлү дейт, э? Болот. Ошолордон бирөөсүн айта Ооба, кетсеңиз. бирөөнү айта кетейин. Бир жолу бир көп болуп калды ага. Аябай эле көп болуп калды. Бир 2 жылдын тегереги болуп калды окшойт. Бир пациент келет түнкү саат 2:30-2:30. Биз түндө да иштеп калабыз да, иштейбиз да. 2-ге чейин иштеткенсиздер э? Биз буга чейин 2-ге чейин иштечүк. Азыркы тапта саат 12-ге чейин иштеп калабыз. Анан келип креслого жатат, карайбыз. Карасак оозу былжырап кетиптир аябай. Бүт оозу бүйлөсү бүт былжырап кеткен. Анан мас келип анан мен сурадым, эмне мынча болуп кеткен десем, сөгүнүп кирди. Ракеттер чыгыппы десек, ай чыдабай кеткен, мен ичип алдым дейт. Анан воротада дарбазанын түбүндө ыйлап, тишим ооруп ыйлап отурсам дейт, менин соседим дейт, кошунам той топурдан келип калды дейт. Анан воротасын ачып атып дейт, эй кошунам, эмне болду десе, эй мен ушу тишим ооруп деп ыйлайт экен. Ыйласа, эй анда пактаны алдагы анан аккумулятордун ичиндеги кислотага салып туруп басып койсоң басылат дептир. Ал барат дагы ал кислотаны ватаны матрас алып оозуна салып алыптыр. Баягы ооз былжырап кеткен. Ушундай моменттери бар. Анан аз киргенсе ушундай моменттери бар. Дагы бир эме айтып берейин, азыр эске келип кетти. Насыбайды данасын алып туруп курч жеген тиштин ичине тыгып койгон моменттер дагы бар. Ошол моменттер аябай мындай кандай десем кездешип турат мындай күлкүлүү моменттер. Сизден эми бир азыркы учурда ушул жаңыдан өсүп келе жаткан стоматологдорго бир кеңеш болсун. Анан жалпы журтка дагы кеңешим кантип караш керек? Ушул мен бир айтпасам көйдөнүм да калып кетет да, айтпай койсом тилим кычышкан бойдон калып кетет. Айтайын, азыркы мына 2023-жылдын статистикасы боюнча гепатит менен ооругандардын саны 2023-2022 тең жарымы. Гепатит менен ооругандардын саны өтө калгын. Ошол 2023-2022 жылдын орто чениндеги статистика боюнча 300 000 адам гепатит менен ооруйт. Бул деген сөз катастрофа. Орусча айтканда беспредел. Эмнеге? Гепатит деген оору бул мындайча айтканда, орусча айтканда ласковая убийца. Адам гепатит менен ошол моментте эгер ооруп калса, ал сразу эле анын эртеси анализ тапшырсам мынакей мен гепатитмин деп көрсөтө албайт. Гепатиттин инкубационный периоду бул 3 айдан нары жагы. Бери жагы деген 3 ай. Андыктан бул нерсе биз үчүн Кыргызстанда өтө чоң көйгөй. Бир эле стоматология, бир эле гинекология же башка эмес, медицинада бул нерсе өтө чоң кабырганы кайыштыра турган маселе да. Ошон үчүн кыргыз элине айтарым, кыргыз журчулугуна айтарым, ушуга окшогон гепатит деген оорулардан сак болсок экен. Анан дагы бир эле стоматолог эмес, медицина тарабындагы иштеген врачтарга дагы жоопкерчиликти билсек экен деген. Себеби гепатит деген оору бул мындайча айтканда кан аркылуу жугат да. Чала инструментти стерилизациялоодон дагы жугат.
кыргыз эли ошол нерсени мындай карап барышса жакшы болор. Бул бир. Экинчиден ушул биздин врачтар ушул ар кандай бир эле гепатит эмес, ар кандай жугуштуу оорулар боюнча мындай Кудай тааланын алдында дагы биз дагы жооп бере турган күн бар да, ушул ошол нерсени сезе билсин деген менин кеңешим. Ар бир жан, ар бир ден соолук, ар бир биздин ден соолугубуз бул ар бир адам үчүн, ар бир жан үчүн аманат да. Анан биз тишибизди кантип карайлы, кандай кам көрөлү, ошол тууралуу бир жакшы кеңеш бере кетсеңиз дагы. Ар бир 6 ай сайын болбой калды дегенде бир жылда бир жолу стоматологко кайрылып туруш керек. Андан сырткары тишти гигиенаны сактагандын бирден бир чоң жоопкерчилиги эртең менен кечинде тишти жууп тазалап карап туруш керек. Рахмат чоң келип бергениңизге. Өтө бир пайдалуу маек болду десем болот. Сиздерге дагы рахмат, видеону түрдүрбөгөнүңүздөр өтө бир пайдалуу, маанилүү, өзгөчө маек болду. Биз менен болгонуңуздар үчүн рахмат чоң. Рахмат.